Ассалому алейкум, урматтуу жамаат, Талас области, Талас жамааты. Мына, Кудай кааласа, Алланын улуу күнүндө, орозо күнүндө Жээнбек достун үйүндө бир жакшы соода болуп атат. Талас жамаатынан Бакай ата жамаатына эки кой кетип атат мынакей, Кудай буюрса. Могу артка турганы графтын прямой кызы, алдыда кызы 31дин кызы, экөө тең Франкелдин баласы, Кабирхандан качкан, токтогон. Ракшаке соода кылып атат. Ракшаке, соодаңыздарга береке. Жаке, мына соода канча менен болду, кандай болду, ошону айтып коесуздар, бир аз сүйлөп коесуздар. Ракшаке, сиз эми улуу аксакалсыз. Мынакей, Жээнбектен соода кылдык, Кудай буюрса. Мына койду алды, эки койду. Ушу малды ичке буйрдум, атса сага буйрусун. Баасы 1 400 000 болду. Экөө тең Кабирхандан токтогон бооз, буюрса. Мал бизге буйрусун. Эми кыйын сага буйрусун. Жакшы, жакшы төлдөрдөн бердиң ушул койдор. Кудай буюрса. Жакшы койлорду алып атасыз. Түгөл кой. Жылда жакшы козуларды берсин. Түгөш карап кой. Берекесин берсин. Берекесин берсин, соодаңыздарга береке. Акча, жаке, сага буйрусун. Буюрса, буюрса. Кой сизге буйрусун, Ракшаке. Алла ыраазы болсун, эки жакка тең береке.